Атазовдун үгүтчүлөрү доош сатып алууга күнөлүү деп табылды. Жоломан Шаршенбеков туу боюнча кайра пикир билдирип чыкты. Депутат өкмөттүн тариф саясатын сындады. Күн калган окуяларды кеп кылабыз, саламатсызбы? Жогорку кеңештин тармактык комитети бүгүн 26 декабрда Бакыт Төрөбаевдин суу ресурстары, айыл чарба жана кайра иштетүү өнөр жай министри кызматына талапкерлигин жактырды. Төрөбаевди айыл чарба министри кылып дайындоо тууралуу жарлыкка Садыр Жапаров 25 декабрда кол койгон. Бакыт Төрөбаев 2022 жылдын мартынан бери министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары болуп иштеп келет. Ал эми буга чейинки министр Аскарбек Жаныбеков башка ишке өткөнүнө байланыштуу кызматынан бошотулду. Жогорку кеңештин депутаты Тазабек Икрамов министрлер кабинетинин электр энергиясындагы тариф саясатын сындады. Бул тууралуу ал 26 декабрда Facebook'а жазып, министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаровдун байлар байлардай төлөйт деген сөзүн электр энергиясына баа көтөрүлөт деп мүнөздөсө болорун айтты. Байлар байдай эмес, ар бир жаран керектүүсүнө жараша төлөрүн жана тоолуу аймактар аз камсыз болгон үй бүлөлөр мамлекет тарабынан субсидияланышы милдет экенин азыркы өкмөт так билиши керек. Өкмөт энергетика тармагына сырттан алынган насыя жана гранттардын кандай колдонулганын текшерип, бул тармакка зыян келтирген жемкорлорду жазалашы зарыл экенин кошумчалады. Эске салсак, Акылбек Жапаров Кыргызстанда колунда бар байларга электр энергиясынын тарифин көтөрүү керектигин айтты. Ал эми калктын аз камсыз болгон катмарына мамлекеттен колдоо улана берерин 22 декабрда билдирген. Бишкектин Свердлов райондук соту Жогорку кеңештин депутаты Шайлообек Атазовдун шайлоо компаниясында иштеген делген 2 адамга өкүм чыгарды. Ага ылайык райондук сот 21 декабрда 2 кишини шайлоочулардын добуштарын сатып алуу беренеси менен күнөлүү деп таап, экөөнө тең 100 000 сомдон айыппул салган. Ушул эле берене менен айыпталган дагы бир шектүүнүн иши Свердлов райондук сотунда 15 январда каралат. Ноябрь айында азаттыктын ишенимдүү булактары Шайлообек Атазовдун мандаты боюнча маселе жаралганын, добуш сатып алуу боюнча анын тарапташтары делген бир нече адам күч органдарына суракка чакыртылганын айтышкан. Депутат буга байланыштуу президент Садыр Жапаровко, УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиевке кайрылып, кабыл алуусун суранган. Өзү дагы бул боюнча УКМКга сурак берип чыккан. Кыргыз Республикасынын мамлекеттик символдору жөнүндө мыйзамга өзгөртүү киргизүү боюнча документ күчүнө кирип, мыйзам 26 декабрда мамлекеттик Эркин Тоо гезитине жарыяланды. Ошентип бүгүндөн баштап мамлекеттик туу алмашты. Президенттин басма сөз катчысы Аскат Алагөзов буга чейин министрлер кабинети мамлекеттик туунун техникалык өзгөчөлүктөрүн өзүнчө токтом менен бекитиши керек экенин билдирген. Анын негизинде анан жаңы желек жасалып, имараттагы туулар алмаштырылат. Сиз Арча медианын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Биздин XTV телеканалынан көрүп жатсаңыз, экрандагы QR-код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикир калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Ал арада спортчу Жоломан Шаршенбеков мамлекеттик тууга байланыштуу кайрадан пикир билдирди. Ал бул жолкусунда саясатка аралашпай турганын жазган. Арбаңыздар, урматтуу кыргыз элим. Ар бир жаран өз оюн айтканга укугу бар. Бирок ошол эле учурда кээ бир адамдар менин жеке пикиримди, оюмду бурмалап жаткандыгы өкүнүчтүү. Мен профессионалдык спорт менен гана элекмин. Эч кандай саясий иштерге аралашпайм. Ар дайым Кыргызстандын туусун дүйнө жүзүнө таанытууга болгон күчүмдү жумшаймын. Кыргызстандын желеги желбирей берсин. Эске салсак, Жоломан Шаршенбеков буга чейин жаңы тууну тааныбай турганын, алдыдагы мелдештерде эски тууну гана көтөрөрүн билдирип, Камчыбек Ташиев баш болгон бийлик өкүлдөрүнүн тепкисинде калган. Атайын кызматтын башчысы бир дагы спортчу мыйзамга баш ийбей турган болсо катуу жазаланарын эскерткен. Жогорку кеңештин депутаттары Айбек Маткеримов жана Айгүл Айдарова мектептерде ысык тамак бербөөнү сунушташты. Маткеримовдун айтымында мектептеги тамак ашка бөлүнгөн акча аздык кылат жана балдарды сапатсыз азык менен уландырбай эле коюш керек. Айдарова катуу нан жеп, арыктан суу ичип өлбөй эле чоңойгонбуз деп билдирди. Эч кимге бир беле коелук, Айбек мырза айткандай, катуу нанды жеп эле чоңойгонбуз, туурабы? Арыктан сууну иче калып эле чоңоюп келгенбиз. Эч ким эчтеке өлгөн эмес. Анан ортодогу акчаны бирөөгө жедиртип койбойлук. Итак эле биздин бюджеттин баягынан толтуруп атабыз, асты тешик түшүп атат, толтуруп тешик түшүп атат. Биздин президентибиз Нургожоевич аракет кылып атат. Бияктан ошондой ортомчулар, шумшуктор жеп кетип атышат. Андан көрө бунун баарын жокко чыгарып туруп эле
бирөөгө жем болбойлук дегеним да ортодогуларга. Биз балдарга ошо жетишерлик деңгээлде, ошол полный баягы организм талап кылган витаминдерди, башка бир азыктардын баарын жетишерлик деңгээлде жеткире алабыз деген суроонун негизинде келип чыгып, ошондо баарыбыз 20 сомдун тегерегине токтолгон элек. А бүгүн андан бери канча инфляция өстү, силер кайра 20 сомду көтөргөндүн ордуна 14 сомго түшүрөбүз деп карап отурасыздар. Ошол 14 сомго эмненин негизинде токтолдуңуздар? Бишкек шаарында 22 сомдон болуп атат. Сиз айтып атасыз, жер жерлерде, мектептерде талкуу болгондо 7 сомдон 20 сомго чейин деп. Бирок мен деле ошо мектепте директор болуп келип, ошол тамак азыр бизде деле 7 сом Бишкек шаарындагы. Биз ата-энелерден эч канча жогору көтөргөн жокпуз, ата-энелерден акча алып. Ошол эле 7 сом менен келип атат. Анан 20 сом деген талкууну биз эми мына мен өзүм чын айтайын, биринчи болуп атам. Азыркы талкуу билим финансы министрлиги менен талкууда биз 14 сом деп эле жалпы негизде талкуулаганбыз. Бул цифра бизге белгилүү болгондуктан мен ушул цифраны айттым да азырчы. Мындайынан чөйсөк дагы, тигиндейинен чөйсөк дагы 30 сом кылган күндө дагы эртең мененки баланын завтрагына жетпейт. Силер айтып аткан сумма менен баланын эртең мененки тамагынын бир ай калышы жок да. Өткөн жылы финансы министрлиги 2023 жылы окуучулардын тамак ашына көбүрөөк акча бөлүү пландалып жатканын айткан болчу. Бирок мамлекеттик казнада акча каражаты тартыш болгон. Тактап айтканда, бүгүнкү күнгө чейин шаарларда ар бир окуучуга тамак ашына 7 сомдон, ал эми аймактарда 10 сомдон бөлүнүп келет. Министрлер кабинети жаңы жыл, Нооруз жана май айларындагы майрамдардагы эс алуу күндөрүн жылдыруу боюнча токтом кабыл алды. Ага ылайык мамлекеттик жана муниципалдык ишканалар үчүн 1-январдан 7-январга чейин эс алуу деп жарыяланды. Бирок ал күндөрдүн ордун башка дем алыш менен толукташат. Ошондой эле министрлер кабинети өлкөдө Ороза айт 10-апрелде, Курман айт 17-июнда белгиленип турганын кошумчалады. Берүүнү ушундай кабарлар менен жыйынтыктайм, көрүшкөнчө аман туруңуз.